Kırgızstan'da dağrı darmektin bağısı 20 payızga kımbattadı. Dağrı karajatlarının bağısının kötörülüsünü çekaralardın jabılışı jana dollardın konunun joğurlaşınan ulan bolıp jatkandığın jüyö keltirişet. Biz degen murdakı gelgen bağ menen azırkı gelgen bağlardı salıştırsak, orta sep menen bir выборка жасап салыштырдык. Ошо жерде орточо алганда бир 14-15% неметиптир баалар көтөрүлүп бияка кирген баа. А розничный секторда бир 18 ал орточосу. А бирок кээ бир отдельный позициялар 90%, 80%, 40% көтөрүлүптүр. Дарылардын кескин түрдө кымбатташы учурдагы кырдаалда ачык байкалууда. Ал эми мурдагы экс-министр Талантбек Батыралиев министрликтин ана башчылары дары-дармек кымбаттабайт деп ишендиргени менен көп узабай эле баа асманга көтөрүлгөн. Эгерде дары-дармектин баасы атайын жогоруласа, бул кылмыш деп эсептейт. Дары-дармектин кымбатташы боюнча учурдан пайдаланып айткым келет. Мына 4 айдан бери эле өкмөттүн Eski salamat saktı tarmağındağı bütele hizmetkerlerin iştegeninde televizyonu çıkıp atayın briefinglerden bütüp vardığında kampada un köp, kampada darı darmek köp, kampada bütüp vardığı en az degende 3 aylık CTT çıkanday bağ götürülü et degen şunday odalar vardı. Kampalarında burada aytkanday elge karılganday bütüp vardığı yetiştiremez de hazır götürüp alsa bul кылмыш кыянаттык. Өзгөчө абал режимине байланыштуу фармацевттердин уруксаат кагаз алышында кыйынчылык жаралып, дарыларды тиешелүү жайларга жеткирүү кечеңдеген. Мындан улам муктаждыктан баа өскөн. Баш калаадагы дарыканаларда бул жагдай орун алып, дарылардын кымбаттап жатканын ырасташты. Эден болду го? Что говорят, келгенде авиакассасы эми айда жабык, анан пайда менен келатат деп, грузовойлор менен келатат деп. И поэтому у них дороже выходит чыкканычы. Ал мисалы канча кымбат болуп атат мисалы кезе? Биз эми андай деле суммада алган жокпуз да. 50 на 50 кошулган жок, андай эмес. 20 сом 30 сом. Бардык дарыларга эмеби? Ооба. Бардык эмес, эми есть сертификаты, препараттар, но не ничего. Ар кандай, э? Азыр бүт эле дарылар долларга байланыштуу кымбаттайт. Давлениянын особенно сердечныйлар, башка жактан келген дарылар. Привозной. Канча сом кошулду мисалы давлениянын? 10 сом, 20, 30 ар кандай. Ар кандай, э? Тааба кээ бирөөнө 100 сомго чейин кошулган дарылар да бар деп атат го. 100 сомго чейин это кымбат дарылар аябай эле. Кошулуп атат, э? 1000 сомдон өйдө дарылар может быть 100 сомго чейин. А так 20 сом 30 сом. Чек аралар жабык болгондуктан айрым дарыларды өлкөгө алып келүү мүмкүн болбой калган. Ага ылайык саламаттык сактоо министрлиги эл аралык уюмдардан дары сатып алуу аракетин көрүүдө. Учурдагы кыйчалыш кырдаалда чайкоочулардын күнү тууп турган мезгил. Ага ылайык илдет катталып жатканда дарынын кымбаттап жатышы шыкак болуп жатканын адистер белгилешти. Мындай Россия менен иштеген компаниялар алар ошол ситуацияга пайдаланып жатышат да, ошол жактан алып келип аткан дарыларды кымбатыраак сатып атышат. Мен эми сиз айткандай андай причинасы деле бар. Ушул пайдаланып туруп баасын көтөрүп атышат. Дүйнөдөгү экономикалык кырдаалга ылайык дары-дармектин баасынын өсүшү убактылуу экендигин саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Чек аралар ачылган соң дары-дармектин арзандашы күтүлөт. Өзүн билемдик менен айрым препараттардын баасын кескин көтөргөндөргө чара көрүлөрү эскертилди. Анда кырдаалдан пайдаланып кызыл кулактык кылгандарга 10,000 сомдон 28,000 сомго чейин айыпка жыгылары белгиленген. Сапар Акумбеков, Талант Ырысов, 7-канал, Бишкек.